Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүнкү чыгарылыш Түштүк Кореядан. Бизде түшкү саат 2лер чамасы болуп калды. Өзгөчө жер таптык. Анткени кандай өзгөчө дегенде, бул эң спрос бир Кыргызстанда пирожки болуп аткан машиналардын уюгун таптык. Могул жерде көрдүңүздөрбү, туугандар, баардык таксилер, сары таксилер, могулар сатылат. А мындай болгон актары уже, көрдүңөр, эмесин көтөрүп койгон полный. Булар уже сатылып кеткен дегендин белгиси. Могулар бүт пустой экен. Азыр ушуларды оптом баада деле алып кетсеңер, баасын ылдый дейт. Дагы эме, сүйлөшүү жолдору дагы жүрүп жатат. Ошондуктан, туугандар, сары такси издегендер барбы? Болсо кабарлагыла, ушул жакты полный тазалап кетеличи. Бир ушу таксилерди алып барып туруп кызмат кыла берсин. Жанагындай кылып туруп, баасы кымбат лизинг алгандан көрө, андан көрө, туугандар, ушулар арзан айланат дагы. Кыргызстанда алып барып туруп иштеткиле ушулардычы. Тим эле таксини жөн эле тытып атат, көрүп атасыңар. Кыргызстанда азыр сары такси деген таксиден көп нерсе жок. Мисалга келсек, мына бизде санатта Нью Райз. Булар пробегтери 500, 600, ар кандай. Эми пробегтери ар кандай, состояниялары да ар кандай, крашеный элементтери болот обязательно, анткени такси кызматында болгон. Бирди примерге көрсөтөйүн. Ол 2000, так, текшере бер, айдай бер. Так, Нью Райз 2019-жылкы, кожаный салондо, полный эмеси, пробеги 550 экен, э? Пробег три пятерки, 555. Красивый цифра чыгарыптыр. Простой вообще. Комплектация, кондиционер, печка, автомат коробка, типтроник, коробкасы өтө сонун иштейт мына. Чыкылдайт, мощный. Рулевой рейка кеткен эмес, жакшы. Болгону ошо артынан удар болгон экен, ошон Ошо үчүн жазалган, э? Бир айдап көрөйүн, отуруп ал. Так, бисмилля деп отуралы. Так, бисмилля, тест-драйв. Ходовка мощный. Ходовка мощный, тест-драйв мына. Так, задныйга салабыз. Задныйга салып, артынан дүңкүлдөбүш керек. Нормально, все. Коробка задний чувство бар. Мына машинанын ходовойлору өтө сонун экен. Мына. Ушул машина сонун экен негизи, жакшы. Пробег 550. Баасын айтчы ушуну, Санчо. 3800 доллар Кореядан. 3800 доллар. 1500 доллар жол керек Кыргызстанга чейин. Растаможка анан неме кылып туруп, индивидуально айтып коет экен эмес да, э? Ооба. 2000 канча болот? Кылып болот кааласа. Аса, туугандар, таксилер зыпылдайт дагы жүрчөдөй экен да. Анткени биякта кандай, полный техосмотрду нормально өтөт, вовремя обслуживанияларды берет, ошон үчүн эч кандай проблема жок анан. Машина жакшы. Мотор главный мотор өтө Мотор, сонун коробка, э? экен. Задныйга бир. Мына арткы сиденьялары. Чык. Мына бирге салдым, типтроникте кетип атат. Бирде чык, экиге салдым мына. Чык, үчкө. Нормально. Тартышы мощный. Типтроникде иштеп атат, машина жүрүп атат, гонка. Мон өлө элек экен да, короче, мотору целый экен, коробка мотору. Просто ошо Короче, артында биякта көп да, туугандар. Ошо издегендерге жөнөтө бергиле, активди көтөрө берели, таксилерди маякты тазалайлы. Лизинг деген токтоткула, мондай кылып эле нал эле алгыла, акчаңар жетишинче элечи иштетесиңер, кызматты кылат, туугандар. Баарыңыздарга ассаламу алейкум, номерди калтырып коебуз.